Туғандар, оғы жібек жолы кафе бар ғой, обезмойда ғой, білесіңдер да барыңарлы. Напроч Бишкек Петрлюм. Ошол жерге туғанда машинаны жолдун жээгине койгондо ичине эме кылып койгула элек, ичине стоянка турат, стоянканын ичине киргизилет туугандары стоянканын ичине. Могу жолдорго коюп саласыңар, опасно да бияктачы. Эки машина келгенде баспай калат экенин. Же четиреке койгула, пустой места турат, жолдун бойуна коюп койсоңор да мойнтуп карасаңар. Эки фура өтө турган болсо күзүңөргө тиет, барго. Ишине ушул стоянка турат, сол жакта стоянка бар, оң жакта стоянка бар. Ушул жерлерге койсоңор туугандар. Могу жолдун жээгине коюп койсоңор, эки фура келгенде баттай калат, барго. Стоянка турат, мойнтуп стоянканын ичине койгула. Места жок болсо башка стоянкага апаргыла. Эки фура өтсө батпай калат. Өткөндө мына эки күн болду, эки фура өтөм деп бир бирин зеркаласы сындырып кызык жолу ачты. Мына жүрөк жолу стоянка. Ошол стоянка койгула. Массалык маалымат каражат мына чыккан жерде туралып айланма автоунаа жолу болгондуктан жүк ташчу унаалар бул жерде көп жүрөт. Ошондой эле бул жерде дагы 3 жүк ташчу унааларга атайын стоянка бар. Ушул жерден кирип чыгып чыкканда кичине жеңил автоунааларга тоскоолук болуп калат. Автоунаалар эч кандай токтобой эле жүрүп жатышат бул жерде. Жолдун чекесинде автоунаалар бирине кирип экин болуп калган жүрүп жатышат. Биздин кызматкерлер бул жерден айдоочуларга түшүндүрүү иштерин жүргүзүп айда.